Так, азыр мен Бишкектеги мынау Жаманбаева деген көчөдө турам. Жаманбаева 33 дарегинде турам. Жаманбаева 33 дарегинин мынау бир нече тургундары азыр кечкиге биз чогулуп туралы келип биздин көйгөйүбүздү угуп кет. Чоңдорго жеткир деп атат, көйгөйүн угалы. Булар айтып атат, бир нече жылдан бери биз жылуулуксуз отурабыз деп. Жаманбаева 33. Жүрүңүздөр. Саламатсыздарбы? Кандайсыздар? Саламатчысыздарбы? Саламат. Саламат, кандайсыздар? Жаксыздарбы? Саламатсыздарбы? Не болдуңуздар? Üşүдүңүздөрбү? Üşüdük de, üşüp Karaçı'dan konuştu. Üşüp 5-6 yıldan beri üşüdüm. 7 yıl. 7 жылдан бери üşüп отурасыздар. 7 yıldan beri обогреватель коюп жашап аткам септепчи. Азыр муногу быйыл свет начар болуп атпайбы? Ошого 5 киловатт болуп койду. 5 киловатт кылганда светибизди жаксак, газды өчүрүшүбүз керек. Обогревательдерди койсок, свет полный караңгы болуп калат. Азыр биз бир бутубуз подъездде, бир бутубуз үйдө. Неге андай болду? А потому что 5 киловатта Жок, жылуулукчу. жылуулук жок, отопление жок болуп атпайбы? Неге жок? Жок, бизде центральный отопление болот да бизди баштаган. Биринчи бери Жылуулук жок болсо деле колдонууга берип койгон бул. жылуулук жок болсо отопление болот деп ушундай деп аткан. Бизде свет болгон үчүн мурда деме болуп атканбыз. Ошо свет менен эле жашап атканбыз. Азыр свет мындай лимит неме болуп койгон үчүн азыр таптакыр эме болуп атпайбызбы, üşүп атпайбызбы? Баарыбыздын эмебиз жанагы питание кылганы свет. Баарыбызда газ. Газ жок да биздечи. Отопление болсо свет менен. А 5 киловатт залга бирде коебуз, спальняга бирде коюш керек, кухняга бирде коюш керек. Азыр эми баарыбыз бир комнатадабыз. Кухняга бирөө, залга бирөө. Кухняны жагыш эме күйүп туруш үчүн биз эмне кылышыбыз керек? Например, чайды Залды өчүрөбүз. залды өчүрөбүз. Эмени которгон болсо, например, аристонду койсок свет өчөт. Аристонду сууруйбуз, андан кийин чайды коюш үчүн тефальды койсок, бир нерселер сууруйбуз, анан ошентип тиричилик кылып атабыз. Кайсыл фирма курган муну? Толмастрой деген курган. Канчадан алгансыздар метр квадрат? Мен 770-тен алгам квадрат метр. $770 ар бир квадрат метрин. 2012. Азыр элиткалар 770 болуп атат. Бизге деле элитка болуп эсептелет. Эми 2012де ал доллардын күчү күчтүү болчу го кыйын эле. Доллардын күчү 48 болчу, кийин эң последнийин 55тен бердик да. $55-данчы, $1000 55 000 болуп атты. Ошондой. Ошол убакта биз 750дөн алдык метр квадратын. Ошол бизге айтканда бүт мына жерлер детский площадка болот, центральный отопление болот. 2014 бүтүрүп колубузга бермек. Договор барбы бирөө жарымыңыздарда? Кагаз барбы? Бизде үйдө калып калды да. Бирөө жарымда үйдөн кирип эле алып чыксынчы, жанагы договорун көрөйүнчү. Ошол договорун мындай көргөзүп эле жанагындай кылалы. Договордо жазылат да, мисалы мына үй бүткөн учурда, мисалы мынчанча жылы бүтөт. Бүткөндө мындай шарттары менен болот деп. Ооба, ошентип эле айткан башында бизге. 2014 бүтөт деп айткан. 2014 бүтө элек. 2014 биз 2014 неме кылганыбызда ремонт кыла бергиле, мына бүтүп калат. Ушу менен ушу мына 2021 болду. Жылда эле бая свет бар үчүн биз эч кыйналган эмеспиз. Эми азыр светти ушинтип неме кылып койгон үчүн бүт азыр эми переди кыш, азыр го эми күн жылуу болуп турат. Эртең каттуу сууктарда эмне болот? Баары бала чакабыз менен тоңуп калабызбы бул жерде? Ошону Нурлан Акимов, мисалы, ушул неменин директору, Толмастройдун каждый немеден звонить этип бизге обещать бере берет, обещание бере берет. Эркекче мына эже, мына уже газды улап койдум. Бизде эми газга өткөрүп атат. Отоплениянычы. Ошол газы да жок, мисалы. Азыр данный момент же документибиз жок колубузда, же газыбыз жок, же отоплениябыз жок. Ушу менен жашап атабыз. Жок, эркекчеңди кой, андан көрө мындай юридически кылалы дебейсиздерби? Ошону деле бизге ушу мына кечеги күнгө чейин даже мына бүтүрүп берем. Мына 28 ноябрда акыркысын. Ошонун өзүндө да жок. Мына уже барып монтаж иштери башталат. Ошол убакка чейин ишенип келдик, мисалычы. Адамдын жүзү ысык экен. Дайыма эле айтат, мына бүтүп атат, эже бүтүп атат деп. Ошол убакка чейин мына күтүп эле жашап эле келип атабыз. Эмеге милицияга же бир жок, эч кимге арызданган жокпуз. Мына ушул убакка келди, эч кимге арызданган жокпуз. Мэрияга да арызданбадым. Эч кимге айтканбыз. Ушул убакка чейин мына обещанияны берип атат. Чогулганыбызда эле чогулуп сүйлөшөлү десек эле Нурлан чуркап келет. Обещание берет. Мына эже, мына парковканы алдым деди. Өткөндө эле келгенибизде парковканы алдым. Ушуну мэрия мени заставить этип алдырды деди. Азыр эми ошо парковкасын күттүкпү? Эми болсо мына отопление болот, мына ноябрь болот деди. Мына ноябрь эмес, уже декабрдын ортосу болуп калды. До сих пор шайлоо болуп калды. Шайлоодо мен депутаттыкка койтам, эже мен депутат болуп алайын деди. Ана депутат болуп алсын деп дагы күттүк. Мына күтүп эле.
билбей эткенбиз. Болгон жок, по-моему. Мейли деп күтүп, адамдын жүзү ысык экен, ушул убакка чейин мына күтүп келип атабыз. Айтпадыңыздарбы, ой сен депутаттыгыңды кой, андан мурун сен мына биздин карызыңдан кутулуп ал деп. Жок, депутат болсом бар жокту кылам эже деп. Мага өткөндө зант эткенде айтты. Депутатты эптеп эле ушу депутат болуп алсам бүтөт элем деди. Шайлап бербедиңиздерби? Жок, ал тиги жактан, Баткен жактан, короче, бир жактан койду. Бул жактан эмес. Анда бир мандаттуу немеге койду окшойт чагымда. Биз деле толук билбейбиз, ал маалымат боюнча. Альянстын эле эмесинен эле койду. Альянстан койду. Альянс партиясынан эле койду. Строительный компаниялар. 15-чи же бир 30-чу номерде болчу, по-моему. 30-чу номерде болчу. Негизинен баягы күнү келгенде да биз айтканбыз өзү. Жасап берсең, мисалы биз ушул жерде жителдер дагы өзүбүздүн эмелер дагы ушу сени колдоп, биздин үйдү жасап бер деп балким колдойт турбуз сени. Анан эгерде жасап бербесең, сага биз ачык эле айтканбыз, анти-эме каршы эме кылабыз. Голос бербегиле Альянс партиясына. Ушундай адамдар баратат деп. Анан жок, эме кылбагыла, жасап беребиз дегенден биз күттүк да шайлоого чейин ачыгы. Демек ал Альянс партиясынын алдамчысы экен да. Так. Ошондо ачык эле айталы. Так. Ошондо 2015, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Мына 21 бүттү. Ошону менен мына 7 жыл алдап. 7 жылдан бери алдан отура берсиңерби, чыдап. Баягы свет бар кезде чындыгында мынчалык кыйын болгон эмес да, ачыгыча. Келип кетип, баягынтип чалып деле атканбыз бир-бирден. Кээде чогулуп ушундай собрание кылып өзүбүздүн урланды чакырып алып. Азыр телефон барбы сиздерде? Азыр эле чалбайлыбы? Бул эмне болуп атат деп. Анан мэриянын дагы бир кызматкери бар экен, ушул үйлөр боюнча, курулуштар боюнча ага деле чалалы. Номерин берсеңиздер болсо чалып. Биз аны собрание кылганда каждый раз чогултабыз, чакырабыз. Келет, ушул жерден тим эле Кудайга сыйынып ал эметип кетет да. Ой, мына бир айдан кийин, 20 күндөн кийин мен обязательно кылам деп кетет да. Булардын балдар аянтчасы кайсы ушул элеби? Балдар аянтчасы ушул мына үйлөр алынып, балдар аянтчасы болот деген башында. Азыр эми мына үйлөр сатылбай калып, ала албай калышып, ушул аянтчабыз ушул болуп атат. Мына элитка деген үйдө $770 деп атасыздарбы? Метр квадратын. $750 сатылган үйдө мына. Ана 800дөн алгандар бар экен мына. 1, 2, 3, 4 метрге жетпеген гана мына аянты бар экен. Болгон. Мына кененирээк жери канча эми болгон балдар аянтчасына деп атайын бөлгөн мына кичинекей эмесин карагалайм мына. 1, 2, 3, 4. Бул дагы 4. 3 метр. 3,5 метр дейли. Мына 3,5га мына жагы канча эми бир 8 метр болобу? 3,5га 8 метр. Bir bölme de mi buna? Bir bölme. Bu yerde kança kvartira var? 64 kvartirada her birinde 2'den bala olganda da ele 128 balaga ошол bir bölmeçölük balдар аянты бар экен. Анан машинаңыздарды кое турган жерлер каягында? Подвал барбы? Жок. Көчөгө коесуздар. Документ тештирдим деп айтты. Тиги парковкада ошондо Жаманбаевадагы парковканы мэриядан документтерин кылып өткөздүм деп өткөндө бизге документин көрсөткөн. Ошону арендасын мен төлөп атам деди. Качанга чейин төлөйт экен? Өлгүчө төлөй берет экен же? Билбейм ошону. Аны эмне кыласың парковканы бизге мынаны бүтүр бербейсиңби десек, мэрия мени заставить этип атат. Ошо парковканы сатып ал деп. Сатып алуу эми документин бүтүрдүм деп бизге өткөндө. Кайсы убакта келдик? Августабы, сентябрда келгенибизде ошентип ошол немени көрсөттү. Парковканы заставить этет мени мэрия деди. Да, бир жол чалабыз. Албай жатабы? Албадыбы же өчүп болду? Эмне болду азыр? Билбейм. Жок, кетип атат мына. Кетти. Албайт бош керек азыр. Неге? Сводка кетти да. Бул жерде өзүбүздүн арабызда да жителдер бар, туугандары бар экен. Алар сразу айтып турат экен, мынандай болуп атат, андай болуп атат деп. Ошону уже сводка кетти да уже. Макул, ошондой болсо деле акыры жооп берет да, жооп бербей каяка барат эми. Элитка деген үй ушул болсо эми. Элитка деген эле аты болбосо. Элитка деген эле аты Бизде даже элементарно точного адреса нету. Биздечи Жаманбаева 33 деп документация боюнча болгон менен такси чакыртсаң биздики вообще 36 көрсөтүп атат деп айтат. Севастопольская деп чыгат. Вот даже вот элементарно ошондой эмелерден жок болуп атат да. Бая күнү светти эметип койгондон кийин вообще жүдөдүк. Честно, такое ограничение у нас было. Бир обогревательди күйгүзүп тамак жасайын десең, выбивать этет, өчүп калат. Жаман жүдөттү.
Мына курулуштар эмне? Ушуларды сатып алып Это үйлөр. бузабыз дегенби? Да, бизге по идее, когда бул үйдү алып атканда бизге ушинтип айткан. Бул үй турат, могун бүт алынат, маңдайына дагы өзүнчө үй турат, тим эле бассейн болот, детский площадка болот деп, onu нам гору обещал. Анын бири жок мына элементарно көрүп атасыз эшиктин алдысын алак Ошол жанагы эмесин картасын, анан жанагы договорун бир көргөнүбүздө жакшы болот эле. Азыр балдар кетти, ошону алып келе калсын, алып түшүшөт го азыр. Өзү негизи жанагы ушул үйдү куруп атканда бир кандай десем бир ушул элдин жанагы кызыкчылыгын коргоп бере турган бир механизмдер иштесе жакшы болот эле да. Мисалы договор стандартный болуп, ал договордо кадимкидей мынча метр квадрат, договордо кадимкидей эле мынча метр квадрат баягы балдар аянтчасы болот. Мынча машинага жанагы парковка кылганга орун болот. Андан сырткары мынча баягы озеленение деп коет мурдагыдай. Жанагы жашылдандырууга ушунча метр бөлүнөт. Андан сырткары баягы жер төлөөсүндө ушундай болот, тиги бу дегенге окшогон нерселердин баардыгы так жазылса жакшы болот эле. Азыр мен көбүнчө договорлорду көрөм, болгону жанагы эмесин жазып коюшат. Жок. Ошо паркингди жазып коюшат, аны дагы паркинг болот деп коет. Бирок ал мындай канча орунду болот, ал крытый болобу, же болбосо ачык асманда болобу, же мына азыркыдай баягы жөн эле кошуна көчөдөгү паркингди айтып атабы, ошолордун баардыгы так жазылса жакшы болот эле. Ошонун стандартын иштеп чыгып бир. Анан негизи эле мен мынага окшогон баягы ушул үй алуучуларды айтат элем да, үй алам деп алдангандар өтө көп. Ошондуктан алар өздөрү үй аларда кадимкидей ошол куруучу компаниянын документин бир катар экспертизадан өткөрүп алышса. Мисалы кадимкидей барып, мынында ушундай деп атат, ушуну алайынбы, албайынбы? Булар эгерде албай койсо, мен кандай кыла алам? Эгерде мындай келишимди аткарбай койсо деп мындай бир кеңешип, анан кийин алсаңыздар жакшы болот эле да. Себеби азыр же алдамчы компаниялар көп, же болбосо акчасы жок баштап алат дагы аргасыздан анан алдамчы болуп калышат. Чындап эле. Себеби күчү жетпейт монолорду алганга, сатып алганга. Ошо күчү жетпей калган мына соседний үйдү алабыз деген. Алганы менен булар, по-моему, побольше сураган окшойт. Ошон үчүн күчү жетпей калып кетти. Ал уже калып кетти дейт. Эми ушундай боюнча бизге өткөзүп берет. Ушул башка эч немеси жок. Башында сүрөттөрүндө вообще сказка бул жерчи. Бизде сүрөттөрү да бар болчу үйдө да. Вообще эле сказка, бул жерде детский площадка, там стоянка, неси, үйлөрдүн сырты вообще эле укмуш, андай кылып бүтүргөн жок мисалы. Бизде толук талап немеге жооп бербейт. По-любому текшерип келгенде да жооп бербейт бул үй. По идее. Мен азыр мына Бишкек шаардык мэриясына деле кайрылат элем да. Бишкек шаардык мэриясы өзү мына жашоочулардын укугун коргоймун, жашоочуларга жакшы шарт түзөмүн деп анан мэрия болуп отурат да, мен оюмча. Мен мындай карапайым тилде эле сүйлөйүн, баягы акылдуу сөздөрдү айтпай. Ошол мэрия кайсыл компания келишимди аткарып атат, кайсынысы аткарбай атат. Демек аткарбай алдамчылык кылган болсо, демек аларга кандайдыр бир чара колдонуш керек го дейм. Ал чара колдонуунун бир механизмдери болуш керек. Же аны сотко чакыртыш керекпи, сотко бериш керекпи, же болбосо бир башка бир чарасын көрүш керек эле деп ойлойм. Себеби ушунча киши азыр буларга жакшы экен азыр. Айтышат мына эмеге деп. Строй компанияга деп. Ошто болсо түз эле айтат да, мына мэрия карабайсыңбы, биз силерге ишенгенбиз да, мына силер уруксат бергенсиңер да. Чындап эле курулушка мэрия уруксат бергендир азыр. Башында уруксат берген болуш керек. Себеби бул Атамбаевдин убагындагы. Андан кийин Жээнбеков болду. Азыр Садыр Жапаров 3 власть келип атат. Ошонун арасында ушул үй бүтпөй атпайбы? Элестеткиле. Ошол 3 власттын арасында калып кетип атпайбы? Жок, ошону уруксат берип атканда шарттары каралыш керек да. Алар бизге караганда сабаттуураак да, мындай алганда, мэрияда отурганда. Уруксат алып тургандан курганда буларда полный центральный отоплениега кошулат деген. Центральный отопление кошулган жок. Мына 7 жылдан бери күтүп эле атабыз, кошулган жок. Эми газовый отопление деп атат. Ол газовый отопление да жок. В данный момент. Эми билбейм, автономный да жок. Эч нерсе жок азыр. Свет менен эле жашап, ушул убакка чейин свет бар үчүн бүт баары күтүп келдик, мисалычы. Каждый 6 ай сайын биз дагы кене мындай ишендик да. 6 ай сайын чогулабыз, 2 ай сайын чогулабыз, эмне болду? Чуркап келип эле ошо 2 барак кагазын көрсөтөт бизге. Ушундай болуп атат. Мына азыр бүтүрөм, мына аз калды. Мына жерди неме кылдым, эмне киргизди билбейм. Мына ошо жителдер билет, ичине бир нерсе турба киргиздим деди, газга деди. Ошо боюнча эле турат. Газыңыздар барбы иши?
Жок, газ дагы жок. Газ жок, отопление жок, документ жок, колубузда эч нерсе жок. Бир эле светти карап Бир эле отурасыздар. свет менен ошо үй жылып, ошо менен тамак жасап, айтып атышпайбы? Уже өткөнкү суукта бир комната үйдө бир отопление жандырып, бир обогревательди. Бул жактан тамак кылайлы десек, свет өчүп калып атат. Аны өчүрүп туруп, бул жактан тамак кылып, балдар менен суукта ошентип жашап эле келип атышат да. Аристонда ошол ысык суу менен, свет менен болуп атат. Эч нерсе жок да азыр бул үйдө. Az свет өчүрүп койсо болду, эч ким жашаганга мүмкүнчүлүк жок. Азыр биздин По идее. ваннамыз дак, коридорубуз муздак, кухнябыз муздак. Только бир зал эле жылуу, бир обогреватель коюп турабыз. Полумуз дак. Полумуз дак. Неберелерибиз болсо бири ооруп жакшы болот, кийинкиси бирөөсү улам ооруйт. Ушу больница менен эле үйдүн ортосундабыз азырчы. Биз ошо Садыр Жапаровго эле кайрылат элек. Биз ушунча адам элестеткиле, эртең азыр переди кыш суук башталат. Ушунча адам тоңуп, бала чакасы менен өлүп калса ким жооп берет мисалы? Данный момент туура айтам бейже? Свет өчүп калса түнү мененчи тоңуп калыш жөн эле. Өткөндө астеле түнү 2-3 жолу өчтү. Свет өчүп атты деп аттыңар, туурабы? Ошол убакта свет өчүп калса үйлөр да муздайт, полный муздайт да. Булар азыр бардыгы бир комната, элестетиңиз. 3 комнаттын бир комнатасына. Кухнялар вообще муздак. Ванна муздак деп атат. Бул жашоо кандай болот онда? Азыр 100% төлөнүп бүткөнбү? Биз акчасын мен мисалы лично полный төлөгөмүн мен. Ошо Азыр 2014. кээде мындай кылышат да, мен ушуга окшогон маселелерге анча-мынча аралашып жүрөм. Анан барып ушул эмне бүтпөй атат го үйүң ушунча жылдан бери договорду мындай аткарбай атасың го десем айтат. Булар жителдерге биз мындай ишенип анан үйдү баштаганбыз, бирок жителдер төлөбөй атат. Биз ошолор төлөсө ошонун акчасын алып эле мына бүтүрүп коет элек. Өздөрү төлөбөй атат деп коюшат. Бар дейт. Баарын аткарсачы, өзүнүн айткан эмесин аткарса, алар акчаны по-любому бизден алып алмак, правильно? Эмесин аткарбаган үчүн эл да бербей жатат да, потому что уже эч ким ишенбей калды. Азыр мына берип койсо, у разбитого корыта калып калабыз дегендей эле болуп атат да. Вот честно. Но в основном бул үйдөгү көбү, 50%тен көбү уже полностью 100% оплатили. Потому что биз ишендик да, бүтүрүп берем, центрде деди. Анан чынында эми в центре Бишкекке ушундай эмеге түшүп калып атабыз да, Алакбалга. Үйдүн өзүңүз көрүп атасыз, биягынан мына жазаган менен, биягынан эле штукатуркасы урап атат. Тиги эмелерин дарбаза, лифт это у нас вообще катастрофа. Это иштебейт лифт. Иштебейт. Да. Азыр иштебейби? Азыр эки күн биринде. Азыр иштейби? Азыр иштеп атат. Анан 7-нче этаж корсатта калып калат, аны чуркап барып кайра өзүбүз мастер болуп бүттүк. Оңдойбуз, кайра түшүп келебиз. Подвалыбыздын баары мына бүт, я не знаю, даже вот элементарно бизде подъездке кирсеңер, у нас окна даже не мытый. Вот биз ошону канча элементарно ошондойлорду суранабыз да, хотя бы ушу терезелерди жууп бергилечи, мону кылып берчи десе, хоп деп котту эле бүттү, мына жок. Катуу жамгыр жааса 9-нчу этаждан суу агат. Прям подъезддин ичине суу шатырап агып, көл болуп, шал болуп калат. Чалып эметебиз, келет, өзүнүн мастерлер келет, бирдемкесин затягивать этип кетет, кургап калат. Кайра эңки жамгыр жааганда кайра эле ошондой история болуп атат. А про калитки, про заборы вообще можно помолчать. Они вообще, да, проходной двордан да мурун эти калитки у нас не работают. Алып келип, мен силерге крутой ворота коюп бердим, замоктору да шундук деген. Бул замок чапталып, жабылып калса, эч кимибиз кире албайбыз, чыга албайбыз. Анан ушул жерде турабыз, жалдырап коюп, кимиңер ачып койсуңар, кимиңер эметип койсуңар деп. Ну, короче, айтар менен даже язык не поворачивается айткангачы, что это элитка депчи. Элитканын эмесине он вообще не соответствует. Азыр мына даже мына чалып кел, тиги бу десең келет, дагы ой ушул жерден туруп, эми баягы өзү намаз окуган, Кудайга ишенген бала десең биз деле ишенип эметип жүрдүк. Келет, ой мына бир жума, 2 жума, 20-сына чейин ушинтип мына 7 жылдан бери бизди кормить этип келатат. Уже эми чында эми уят деле болуш керек да кичине адамдачы. Ушунча кишинин эмесине калып атат, билбейм, как до него достучаться. Вот честно, мы уже с ним вот 7 лет по-человечески деп келатабыз, но уже тоже же биз деле адамбыз да. Тура бизге деле ал бул дарт эткен жок да, бизде эмгегибиз менен алдык да бул үйдүчү. Жок, мен ошо 7 жылдан бери чыдап отурганыңыздарга таң калам да. Эмне үчүн прокуратурага жазбайсыздар? Эмне үчүн мисалы баягы келишим келбеди, а? Мына келишим аткарылбай атат деп эле жөн эле мындай кадимки келишимдин аткарылышын талап кылып эле прокуратурага жазса болбойбу?
экотехинспекцияга жазса болбойбу? Адам жүзү кылып эле. Биз адам Эже үчүн мына антутам, мен антутам бүтүрөм. Мисалы быйылкы жылдын эсебинен уже светти мынтет дегенде уже переживать эте баштадык да. Август айтсак мына 15-августта деди. Андан кийин сентябрдын 15-inde деди. Андан кийин октябрда деди. Мына ноябрда деди. Мына ушу менен эле жүрөбүз да. Свет өчүп атат мындай тигиндей десе мен силерге алып келип генератор коюп берем дейт. Эмне деген шундук дедик биз. Эленайын ал эмне деген шундук генератор заңкылдап берде турса эртеңки күнү кандай бензин түгөнүп калса же бирдемкеси болуп калса эмне болот десек, андан кийин свет өчүп баштаса кайра чалсак айтат, вы же сами не захотели, я вам хотел, предлагал же вам генератор дейт. Эмне деген шундук эми. Вот ошондой уже билбейм кандай, как до него достучаться, честно вот. Жок, мен айтып атам го, силер кадимкидей эле мындай өзүңөрдүн укугуңарды талап кылып эле. Мен ачык эле айтайын, балким өзү капа болушу мүмкүн, башка болушу мүмкүн, бирок прокуратурага сиздер арыз жазышыңыздар керек. Эми жазабыз да, эми уже бүт баарын жазабыз. Өзүбүз да ушулга чейин күтүп 100 кылдык мисалы. Бизди 100 кылбады, эми биз дагы аябайбыз. Биз дагы эми кем прокуратурага жазып, ошол шайлоонун алдында дагы айтып аттык эле. Прокуратурага таштап койгула дегенден эми шайлоо бүтсүнчү деп дагы калдык мисалычы. Эми мына шайлоо бүткөнгө деле канча күн болду? Мына бүгүн 13-14 болуп атат. Ошондон бери деле бир Нурлан келдиби бул жерге? Бир келип даже акыбалыбызды сурап койгон жок. Мисалы, чалып да койгон жок. Башына обещание берип аткан. Эже деп даже видеозвонок кылып аткан. Менде сүрөттөрү бар, как прямо видеозвонок кылып. Эже эч кимди көтөрбөй тургула, көтөрүлүшкө чыкпай тургула, мынтпай тургула деп. Ушулга чейин 100 кылдык. Акчабызды полный берип алып даже мен мисалы 2 квартира алгам, 2 квартирам тең мисалы суукта вообще эле муздап калат. Кухня, туалет, ванна вообще муздак. Не солнечная сторона вообще капит этип калат болушунча. Эми 100 кылбайбыз биз дагы. Толманстрой деп атасызбы? Толманстройдун бул жалгыз эле үйү? Жок, 4 үйү бар. Биз билгенден 4 үй. Мисалы Көкжарда бар, бул и Медеровадабы жанагы. И жана Турспековада да биринчи үйү Медерова, потом ошол Турспековадагы, потом бул, андан кийинки Көкжар. 4 үйүн билебиз да. Ал үйлөр кандай? Ал үйлөрүн бүтүрүп берди деп атышкан. Будан кийинки баштаган үйүн деле бүтүрүп берди деп аткан. Көкжарды. Билбейт экен мен точночу. Шокум деген улицадагы ошол үйдү мен да бир барганмын, ошол жерде. Анысын бүтүрүп уже сатып бүттү аны деле. Ошо площадкасы жакшы, ал кенен мындай неме жерде турат. Өзү негизи жанагы курулуш компаниялары көбүнчө мындай тобокелчилик менен иш башташат. Анткени алар ойлошот, мынанча сомго ушунча кирпич кетет экен, ушунча бетон кетет экен, ушунча арматура кетет экен, кызмат акы ушунча болот экен. Демек ушуга мен бүтүрө аламын. Элден ушунча акча түшөт, мынчага байып кетет экен деп ойлошот. Бирок иш жүзүндө андай болбойт. Себеби бизде коррупция абдан гүлдөгөн. Бир эле азыр мындай отуруп алып, ушул ишкердин өзүн, мына калыстык үчүн айтайын, ишкердин өзүн эле толук айыптап салуу деле бир аз туура эмесирээк болуп калат. Анткени ишкерди ошол банкрот кылган, ишкерди жалганчы кылган факторлор Кыргызстанда абдан көп. Мисалы, бир үйгө уруксат кагаздарын, документтерин алыш бул өтө оор. Андан сырткары ал өтө чыгымдуу иш. Бул мисалы үйдүн курулушуна кеткен акчанын бир кыйласы эле жанагы документ иштерине кетип калат. Мисалы, ошодон мисалы архитектурага мынча бериш керек, экотехинспекцияга мынча бериш керек, прокуратурага мынча бериш керек, анан дагы бирдеменин уруксатын алыш керек, мунун уруксатын алыш керек, тигинин деп отуруп эле дээрлик $200,000 тегерегинде акча кетип калат ушундай бир үйдү курганга. Ол жөн гана жанагы парага ошончо кетип калат. Бул мыйзамсыз чыгымдар. Бул эч кандай мына курулуштун мына кадимки материалдарына тиешеси жок чыгымдар ошончо болуп калат. Анан ошонун айынан баягы ишкер сынат, ишкер банкрот болот. Ортодо жанагы 12.000 сом, 15.000 сом, 7.000, 8.000 сом айлык алып отурган баягы чиновниктер мына ушуга окшогон нерсенин айынан анан баягы килтейген жип минишет. Бул ошол баягы коррупция бир эле ишкерди баягы банкрот кылбайт, ал бүтүндөй мына окшогон карапайым элди дагы ушинтип жарыксыз, жылуулуксуз, газсыз калтырып коет. Азыр эми ошонун бир күбөсүбүз азыр. Макул.